Бисмилла, валхамдулилля, вассалату вассаламу аля расулилля. Урматтуу мусулман бир туугандар, Аллах субханала таалага чексиз шүгүрлөр болсун, ушунча өмүрдү насип кылыптыр. Мына Рамазан айына дагы ошентип жетип келип калдык. Босогобузда мына бизге кадырлуу болгон, ардактуу болгон, баардыгыбызды сүйүндүргөн эң кымбат мейманыбыз Рамазан айы турат. Мына саналуу күндөрдөн кийин мына Рамазан айы ошо биздин өмүрүбүзгө да кирип келет, ар бирибиздин үйүбүзгө кирип келет. Ушундай ардактуу мейманды тосууда кандай мамиле кылышыбыз керек? Ал үчүн баардыгыбыз аалымдарыбыздын кептерин угуп келатабыз, ондогон хадистерди жаттап келатабыз. Рамазан айы кандай ай дегенде, Рамазан айы берекеге толгон ай, Алла Тааланын мээрими жаай турган ай, Алла Тааланын кечирими боло турган ай, Алла Таала тообаларды кабыл кыла турган ай, Алла Таала өзүнүн пенделерин тозоктон азат кыла турган ай. Бул айда шайтандар чынжырлана турган ай, бейиштин эшиктери ачыла турган ай, тозоктун эшиктери жабыла турган ай. Бул айда бир адам бир нафил ибадат кылып койсо, башка айда фарз ибадат кылгандай сооп ала турган ай. Бул айда бир фарз ибадатты кылып кое турган болсо, башка айларда 70 фарз ибадатты кыла турган ай. Мунун баардыгын биз жаттап келатабыз, бир туугандар. Бирок ушундай кадырлуу айлардын касиеттеринен кур калбайлы десек, ушул көтөргөн алаканым, жай ачкан жүрөктөрүм ушинтип бир кур калбай турган болсун дей турган болсок, өзүбүз Рамазанга даярданалы. Рамазанга кантип даярданабыз? Рамазанга даярданганда туура азыркы учурларыбызда баардыгыбыз үйлөрүбүздү тазалайт экенбиз, ооз ачарларга өзүнчө бир азык түлүктөрүбүздү бөлөт экенбиз жана башка иштерди даярдайт экенбиз. Бирок ошонун жанында ички дүйнөбүздү дагы даярдаганга аракет кылалы. Ички дүйнөбүздө эмне? Бирөөлөр менен, ушундай жакын туугандарыбыз менен алаканы үзүп салган болсок, бир таарынышып жүргөн болсок, ушу кыска дүнүйө экен, эй, Рамазан келатат, ошонун айына мен Рамазанда бир Алла Тааланын нааразылыгына калып туруп, Рамазан соопторунан кур калбайынчы деп, ошондо биз таарынышып жүргөн тууган уруктарыбыз болсо, келиңиздер, тезирээк жарашып алалы. Рамазандын астында өзү мусулман баласы 3 күндөн ашык таарынышып жүрүү арам экен деп, бири бирибизге түшүнүшөлү. Экинчи нерсе, бирөөлөрүбүз ата энебизди капа кылып жүргөн болсок, ата энелерибизден безер болуп, сыздатып жүргөн болсок, дароо барып ата энелерибиздин батасын алып, Рамазан айдын астында ушундай көңүлдөрүн алып, Аллага жаккан нерсени кылып туруп, Рамазанга кирели. Урматтуу жаш улан кыздар, ата эне эч качан баласына «Сен мени какшаттың, мени бала болбой эле кой» деп оозунан чыгарбайт экен, эң акырында гана чыгарбаса. Бирок бир ата эненин кичине көңүлү ооруп калышы, ошол нерсе сени атадан, энеден ажыратып коюп, Алланы нааразы кылып кое турган нерсе экен. Келиңиздер, баардыгыбыз ошо ата энелерибизге зыяратка баралы, көңүлүн алалы, ошолорду бир Рамазан менен куттуктайлы. Кандайдыр бир жол таап, ошолордун бир көңүлүнө түшүп, Алланын ыраазычылыгына жетели. Андан кийин ушул кээ бир адамдар айырыла албай аткан мудминал хамр деп коет, дайыма арактын артынан кууп ичкен, дайыма жашоосунда арак ичкен инсандар, тообабызды кылалы. Кой, бул Алладан алыстатат экен, мени бир жаман нерсе кылып коет экен, жаман акыбалга алып барып коет экен деп, эртерээк ойлонолу да, мындан айрылып, өзүбүз сөз берип, Рамазандын астында сөз берем, Алла Таала жардам бер деп, ушул жаман нерседен алыс бололу. Дагы бир ушул дубасы кабыл болбой турган адамдардын бир түрү болуп, адамдарга кек санаган, адамдарды душман тутуп алган, «Эй, көрөсүң, менин көчөмдө дагы бир күнү той болот» деп, ошентип дайыма ошентип адамдарга кара санатай болуп жүргөн адамдарды мушахин деп коет. Келиңиздер, кек калбасын көңүлүбүздө, бул дүнүйө өтөт экен. Ушул Рамазандын астында кимге таарынып жүргөн болсок, кимге кек сактап жүргөн болсок, мына мен көрсөтөм деп жүргөн болсок, бир мусулманчылыгыбызды колдонолу дагы, мусулманчылык сыпатым пайгамбарыбыздын көрсөткөн. Ушу адеп ахлакы ушу экен деп баардыгын кечирели да, Аллах субханала таала бизге ырайымын төгүп, ошондой бир Алланын ыраазылыгын алып туруп, анан Рамазанга кирели. Алла Таалам Рамазандын касиеттерин ар бирибизге насип кылсын.